Assalomu alaykum hurmatli bizning kanalning ko'ruvchilari, mekendashlar, qutmandu kuningizlar bilan. Sizlar bilan biz qayradan kunjalas kanali. Uchurda biz Issiqko'l oblasining tup rayonidan qarashdi. Nikolayevka 9 buloq aylinda o'stuvganlar. Ushbu yerdan 2 qo'zi qo'chqor sotilib atibdir. Og'ovizdan mana men o'zim bilan kommentariy berim. Og'ovuz ko'z birinchi mo'g'ul qo'zlarning quloqini o'lchadik, undan keyin bo'yini o'lchab chiqdik. Qana metr men urib olib qo'ydingiz a? Туғандар, мына ушул экөөс атқа чыкты. Муногу Issiqko'lда Qaraqo'lda азыр атактуу болуп аткан Доллар деген кочкорду билесиздер, а? Бактаводан короосунда турат, өткөндө анча-мынча козлар жакшы баада Өзбекстанга сатылды, билесиздер, Бактаво Qaraqo'lда Доллар деген кочкорду кармайт. Ушул агабыз ошо кишиден боз кой сатып алган экен, Доллардан токтогон деп. Доллардан токтогон деп, а? Жок, ошо чоу туулганда айналган. Ха, бул туулганда айналдыңыз? Энеси менен кошуп? Энеси менен чоу. Бул боз келгенде. А бул да туулган беле. Бул да туулган экен. Бул башка короодон. Мынадан баштай берели. Куйруктар өтө компактный. Доллардын баласы. Доллар Бишкекте Славикин короодан чыккан деген билесиздер, Бактова. Маевкадагы. Мына кулагын өлчөдүк 21 плюс чыкты, 21 жарым. Кулагын ширинасы 10 жарым чыкты. Бою 75 урүйүнгө чыкты. Урүйүн да койдук, мына көрсөтүп коёюн эле. Мына менен. Жок, өлчөшүнүн кереги жок. Биз шепек өз өлчөдүк. Бой 75 урүйүнгө, кулагы 21 плюс, ширинасы 10.5 чыкты кулагым. Мейл 21 точно чыгат да, как минимум 21.5 чыкты негизи. А могун бой 72 чыкты, кулагы 19 плюс менен 19 точно чыгат. Ширинасын өлчөгөн жокпуз, бою 72, кулагы 19. Бул чоң баш деген кочкордун баласы экен, Qaraqo'ldan алган экен мында энеси менен. Могозунун энеси мына башын салып турган кой. Же бир тике турган, э? Мына кулагында 2 сары биркасы бар, э? Мынау кой экен туугандар. Ама башын салып турган эмес. Мунуку доллардыкы деген. Доллардыкы, те кара койдун ар жаны дедиңизби? Мына мынау чекете турат го. Жомайттан көрүнөт азыр өзү майда. Мына Бактаводон алган экен ушул койду. Мына көрдүңүздөрбү? Куйруктары зор экен. О, кара койдун ортосунда. Азыр мен силерге көрсөттүм. Азыр таап берем мен силерге. Мына кара тоо, мына башын кымылдатып атпайбы мына. Мына эки сары бирка турган мына ары карап. Мына мынау кой. Мынакы мына пух бар козунун энеси. Мына кара козунун эки кичинеке кара козунун жанында көчүгү көрүнгөн кой эменики э? Мына кой мына. Доллар мына козунун энеси экен мына. Мына козунун энеси. Сасы экөөнүн тең энеси жакшы экен мына. Кичинеке кара козунун астында турат го мына. Кара козу ошонун көчүгүнүн артында турат. Ошол го экен. Караңыздар эми. Линияларын айттык, параметрлерин айттык. Көлдө экен дареги. Кызыккандар чаласыздар. Экөөнүн тең гарбоностор идеал. Мунун кулагы өтө күчтүү. Мунун гарбоносу ийилген. Экөөнүн тең кулагы көздүн астында жайгаткан мына. Мунуку. Көрдүңүздөрбү? Мунун кулагы кичирээк ага караганда, бирок 19 чыкты. Светло-рыжий экөө тең. Мунунун баасын 60 000 сом деп коюп атыптыр. А мунун баасын 2 000 доллар деп коюп атыптыр. Француздун линиясы болуп калат, Славиктен алган билесиздер, Бактова. Азыр доллар болуп атат го, э? Нормальный баада козлор сатылып атат. Машалла. Вроде бы энесинин кулагы деле мындай эмес экен, а? Могун, э? Энеси красавчиктин небереси да? Аа, бирок энесинин кулагы катуу экен, караң токтом. Эми ачылды энеси. Мына. Бактова красавчиктин небереси деп берген. Мына эки койдун кулагы. Машалла мына. Кулагын жашырып атат да. Куш. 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 А башын көтөрсүн азыр. Куш. Мына кулагы чыкты эми туугандар. Мына кулагы чыкты машалла. Мунун баасын 2 000 доллар дейт экен, а мунун баасы 60 000 сом. Өтө сонун баа койду байкебиз. Бул козда кулак бар экен, бойлору жакшы экен. Канча айлык булар? 4 ай. 4 ай, экөө тең 4 айлык козлор. Бою үрүйүнгө 75, куйругу чөткө разрез тартылган куйрук. Машалла. Муку пол разрез экен да. Так, экөөнүн баасын уктуңуздар, кимде ким. Ушундай жаш козуларды издегендер болсо, анда эмесе экраныста номерлерге чалып, кошумча суроолорду сурайсыздар. Дарегин айтып коелу, Түп району, 9 булак, Николаевка айылы туугандар.